4-nji oktýabrda Kyrgyzstanda Jogorky Kengeşiniň deputatlarynyň şaýlawy bolat. Şaýlawga 16 partiýa atsalyşyda. Kowpsuzlyk boýunça ekspert Artur Medetbekow şaýlaw öňekdigi jürüp jatgan uçurda bir nече hukuk buzular bolgonyny aýtat. Al buga çeyinki şaýlawlarda mindai uçurlar köp bolbogonyny bildirip, jarandardy jana biýlik ökülderini gele jatgan şaýlawny tynç, taza jana açyk ötkörüüge çakyrdy. Bizge okşagon Kyrgyzstandyň jarandary abdan köp ушул шайлоодун эртеси эмне болот? Кыргызстаныбызда кандай акыбал болот деген кандайдыр дүрбөлөңдүү окуяларды, дүрбөлөңдүү бир ой пикирлерди социалдык тармактарда ич ара бизге да айтып атышат. Ошон үчүн биз бүгүн ушундай пресс-конференция берип, элибизге шайлоочуларга жана бийликке кайрылалы дедик. Себеп дегенде өзүңөр көрүп атасыңар, шайлоо болуп бүтөрү менен эртесибү же бир күнбү, эки күнбү шайлоодо чечимин тааный турган азаматтар да бар, тааныбай турган да азаматтар болушу мүмкүн. Маалымат жыйында Кыргызстан кинематографисттер союзунун мүчөсү Нурбек Болотов жарандарды бүрсүгүнү боло турган шайлоодо добуштарды сатпай, келечек үчүн мамлекет үчүн добуш берип шайлоону тынч өткөрүп алууга үндөдү. Культура представителдерин ошолорду суранат элем. Өзүңөрдү кичине бийик көтөрүп, өзүңөрдүн добушуңарды сатпай, алдыңкыны ойлонуп, биздин неберелерди ойлонуп, биздин ошо Кыргызстанды ойлонуп, биздин жерибизди ойлонуп, биздике ошону ойлонуп, тынчтыкка чакырам, утучулар болот, уткандар да болот. Эме тентектикке көп барбай, өз ушу добушубузду жакшы нерсеге берип, сатылбай жакшы өткөзө алалык бул барда. Келечекке жол мониторинг борборунун жетекчиси Турсунбек Акун өлкөдөгү шайлоолорго, ички саясатына, чет өлкөлөрдүн жана чет өлкөлүк уюмдардын кийлигишүүсүнө мыйзам чегинде тыюу салынганын билдирди. Ал ошондой эле айрым партиянын өкүлдөрү эгерде жыйынтык алар каалагандай болбой калса, парламенттик шайлоодон соң тынчтыкты бузуп, провокациялык иштерге барышы мүмкүн экенин билдирип, андайларга жол бербөөгө чакырды. Эптеп депутаттык мандат алыш үчүн бир жакты каралаганга жол бербеш керек. Бир калыс акыйкат маалыматтарды элге айтыш керек да. Бирок эми бул боюнча дагы, бул чакырыктар боюнча дагы алардын баягы депутаттыкка талапкерлигин алып салса же арыз жазса болот эле, бирок бийлик ал боюнча үн чыккан жок да. Кой эми куугунтуктабайлы, башка кылбайлы деп турат да. Мен ойлойм, ошон үчүн азыр 4-нчү октябрда өтө турган шайлоодон кийин абал бир топ кооптуу болуп турат да. Анткени өтпөй калган партиялар өзүнүн баягы амбициясын токтото албай, өтпөй калганын мойнуна албай, жыгылган күрөшкө тойбойт болуп, анан бир пикет кылып, митинг кылып өлкөдөгү кооптуу абалды түзгөнгө аракеттерди көрүп атышы мүмкүн да. Эске салсак, 4-нчү октябрь Жогорку Кеңештин 7-нчи чакырылышындагы депутаттардын шайлоо күнү. Учурда үгүт иштеринин бүтөрүнө саналуу гана сааттар калды. Канат Жолочиев, Бактыбек Маматсаев, Пирамида.